Ya belki 10 metre gütmeli olmak planında ekran. Timofey tümünden adı yıldı. Onu жерге көтөрүп чайланайын алтын. Gütmeyle da gelmezse çin. Geçsin. Да? Кеде тамашалап коем мамам менен ви койбойсузбу ошентип бересизби улакка барбайм деп кандайча болсун деп түшүнбөйт да. Мен мурда мечетке баргандан коркчумун чын айткандачы. Мисалы үчүн орус деп бөлүп коебу деп. Айтып атпайбы атты душмандай чап үйгө барганда баладай кара деп. Окуганда сүйүнүп кетет экенсиң. Мени да колдойт экен, мени да колдогон кишилер бар экен. Жаман жазгандар деле бар, бирок аларга көңүл бурбайбыз. Окутсуңда? Мамам орус, папам орус, өзүм кыргызмын. Улакта канча жыл жүргөнүңөр? 6 жыл болду го дейм. Школда да орус тилде окучум, азыр окууда деле орус тилде вообще, ато орусчаны вообще эле унутуп калам го. Салам достор, урматтуу Сокол медианын катталуучулары. Азыр биздин фонубузда көкбөрү оюну болуп жатат. Ушул көкбөрүнү жакшы чаап, жакшы ойноп, анан интернет желесине белгилүү болгон Тимофей бүгүн менин каарманым болмокчу. Тимофей биздин көрүүчүлөр менен саламдашсаң болот. Саламатсызбы, кандайсыңар? Кандайсың өзүң? Жакшысыңбы? Жакшы буюрсаңар. Улап болуп атыптыр. Өзүң дагы кызыгасың аябай көкбөрүгө. Бүгүн кененирээк маек куралы анда. Алгач биринчи суроом, Тимофей деп атыңды ким койду эле? Тимофей деген атымды апам койгон. Негизи мурун Тимофей Крупельницкий болчу. Азыр фамилияны алмаштырып салгам. Тимофей Мураттан. Чоң апамдын фамилиясын алгам. Атымды болсо мамам эле койгон, ошол Тимофей деп эле болсо өзгөчө ат деп мамам койгон. Тимофей, айтсаң сенин мисалы үй бүлөңдө орус улутунда каны, орус улутунун эле каны барбы же башка улуттан дагы кымдар аралашканбы? Жок, орустун каны эле бар эле орус болчу. Ошо мен деле кыргыздарга кызык улак тарткам. Улак тартууну 7 жашыман баштап ошол көкбөрүгө кызыгып баштадым деп айтып калбадыңбы? Анан ошо сага көкбөрүгө кызыгууңа ким түрткү болду эле? Негизи эжем алып барган сарайга, эң башында эжем алып барып. Бир тууган эжең, бир тууган эжем сарайга алып барып, атка мингизип, анан өзү коруп калды аттардан. Ошол эжем алып барып, андан кийин достор табылган байкелер үйрөтүп, Бекзат деген дос балам бар болчу. Ошол экөөбүз постоянно сарайга чогуу барчык. Сарайга чогуу барып, неме айчыкта кийин ат алганыбыздан бири-бирибизден аябай бири-бирибизге беребиз деп айтканбыз. Ошол Бекзат деген да дос балам чоң мындай жардам берген да. Азыр кандай болду? Сөзүңөргө турдуңарбы анан? Азыр буюрса, ат болсо ал берет, мен да ат болсо мен берем ага. Ушундай болот. Мисалы ошол жерде аттарды бастырып, байкелериңе жардам берип жүрдүң да, улакка качан кирип ойноп баштадың көкбөрүнү? Качан мындай көкбөрүгө болгон сүйүүң күчөп баштады? Негизи мурда ат минип жүргөндө эле сүйүнчүм, анан уже ат мингенден уже тажап улакка кызыгып баштадым. Улакка 11-12 жашымда чаап баштадым го дейм, Антондун ичинде. Могул жер улактарга мурдакы жылы эле чыгып баштагам, мындай байкелерге кошулуп алар айтып тактика түзүп, могул жылы мурдакы жылы эле баштагам го дейм. Ага чейин өзүң теңдүү балдар менен улак чаап жүрсүң. Антондо эле чаап жүргөм, мындай. Айтсаң, көкбөрүдө бир өзүнчө азарт бар, киргенде башкача, өзүм да көкбөрүгө кызыгам да негизичи. Анан киргенде бир башкача сезимдер, башкача бир дух ойгонот эмеспи? Ошол учурдагы сезимдериңди айтып өтсөң. Алар сезимдерди айтып бериш кыйын го дейм, айтып бере албайсың го дейм. Оюнга киргенде уже бүт баарын унутасың, настройду только улакка коесуң, улакты алыш керек, салыш керек. Ошон үчүн бүт баары эле аны сөз менен жеткириш кыйын, негизи эле көргөн адам эле билет да. Сенин эң алгачкы видеоң атам орус, апам орус, мен кыргызмын деген сөзүң баягы соц тармактарга тарап кеткен. Анда сен кичинекей бала болсуң, Ошол видео качан тартылды эле, ким тарабынан тартылды эле, кантип тарап кетти эле, ошол боюнча айтып турсаң. Ал Даурен Алиев тарткан. Ал 2 жыл мурун тартылган. Мындай эле тартылган да, улактан келатып, калпак кийгизип, жөн эле ха-ха үчүн эле, аны эч ким да билген эмес да, ошончо болуп кетет деп. Даурен тарткан ошондо. Даш тартайлы десем, ал уялат экен. Уялып тартпай койду. Саймадан супер сунуш. Кубаттуу гигабиттик жаңы муундагы Wi-Fi роутер. Секундасына 1 гигабитке чейин супер ылдамдыкты колдоо. Ар түрдүү диапазондогу 2 Wi-Fi тармагын жөндөө мүмкүнчүлүгү. Үйүңүздүн каалаган бурчунда туруктуу интернет. Жана ушуну сиз премиум 500+ ОТВдын супер ылдам тарифин кошууда таптакыр акысыз аласыз. Күтүүнүн кереги жок. Сайманы кош.
ушундай болуп калган. Азыркы учурда Instagram баракчаңды мындай активдүү алып барганга аракет кыласыңбы? Азыр буюрса аракет баштайбыз. Телефон кичине начарыраак, бирок аракет кылабыз. Жаңы телефон алганга буюрса. Ал мен дагы бир видеоңду көрдүм. Көкбөрү ойноп атканда судья бир башкача чечим кабыл алып койгон. Сен ошол жерде мындай болбойт да, туура эмес да деп ызылдап аткан экенсиң да. Анан ошол окуя боюнча айтып берсең, деги эле Көкбөрүдө мындай туура эмес баягы чечимдерди кабыл алган учурлар болобу? Болот. Анан мисалы үчүн мындай судьялар туура эмес чечим чыгарса, анан оюндан кийин бирин кечирип койгула, туура эмес кылып койсок, аны уже оюнчуларга керек эмес да. Ошону именно оюн болуп атканда айтыш керек да. Ошондой анан көп маселеси чечет да. Ошондо да көп маселеси чечип койду. Биз 1-0 утуп калганбыз, балким утмаппыз. Ошондо судья туура чечим чыгарыш керек деп ойлойм. Ошол учурда мисалы силерге судья туура эмес чечим чыгарып койгондо сага ошол моралдык жактан катуу тийбейби? Мисалы, ушу Көкбөрүнү ойноп эле койсомбу деп. Жок, андай деле болбойт. Эми кээде болот, улак ойноп эле коеюн, опасный деп. По-любому эртеси эле кайра улакка кызып кетесиң, видеону көрүп калсаң же кайра атка мингиң келет. Мындай улактан калтырыш кыйын го дейм. Атының кандай кабыл алды эле? Мисалы 7 жашыңда эжекең ошол сени ат баккан сарайга алып барып, атты мингизип алгач көргөзүптүр да. Кийин сен ошо аттарды аралашып, Көкбөрү ойноп баштадың. Анан атының кандай кабыл алды? Бул Көкбөрү негизи оор оюн го? Негизи үйдөгүлөр башында эмет деп, мындай опасный оюн деп айтышкан, бирок мен үйдөн качып, сабактан качып, по-любому сарайга барчумун да. Мамам барба десе да барып, өзүм ат алгандан кийин уже эчтеке кыла албай калышты. Эми уже мен чечим болуп калды да. Өзүм атын алып, өзүм чабып баштагам. Тимофей, айтсаң баягы кыргыз тилдүү тааныштарыңа жаңы аралашып баштаганда, алардын сүйлөгөнүн баягы түшүнбөй, орусча жооп берип койгон учурларың болду беле? Болгон, мурда көп жерден эле мындай түшүнбөй жүрүп эле байкелер менен улактан келатып, түшүнбөй келип, алар эмне сүйлөп атканын билбей эми эптеп эле келгенбиз анысында. Анан кыргызча үйрөнүп кеткенден кийин аябай эле чоң жардам болду. Чындыгында эле. Сен кыргыз тилин үйрөнүүгө болгон аракеттериң кандай башталды эле? Мисалы, ошол досторуң менен келе мен жалаң кыргызча сүйлөшкүлөчү, же мага ушуну түшүндүрүп койгулачы орусчасын деп айткан учурларың болду? Болгон мындай, алар мисалы үчүн мен түшүнбөгөн сөздөрдү мындай которуп берип, анан жардам деле берип жүрүшкөн. Негизи кыргызча сүйлөп менен сен деле кыргызча үйрөнүп кет, сага жардам берет деп. Ошолорго баарларга эле рахмат. Мени колдоп жүргөндөргө. Канча жашыңда кыргыз тилин эркин сүйлөп баштадың сенин оюң боюнча? Мен оюм боюнча анан эсинен да чыгып калды, уже 10 жашымдан баштадым болуш керек эле. 10 жашымдан сүйлөп, жакшылап сүйлөп уже үйрөнүп кеткем да, 10-11 жашымда. Учурда баягы жогорку окуу жайда окуп атам деп атпайсыңбы? Ал жакта орус тилдүү сабактар өтөбү же кыргызча эле өтүшөбү? Ал орус тилде эле өтөм мен негизи. Школда да орус тилде окучум, азыр окууда деле орус тилде, вообще орусчаны вообще эле унутуп калгам го. Үйдө мисалычы үй бүлөң менен отурганда аларга кыргызча сүйлөп мындай тамашалаган учурлар болобу? Анткени алар кыргызча түшүнүшпөйт да. Болот, кээде тамашалап коем мамам кээде эметип нерв болуп кетет, бирок тамашалап сүйлөп койсом кайра тамаша го, тамаша деп түшүнбөйт да. Кайсы сөздөрдү айтасың мисалы апаңа тамашалап? Койбойсузбу апа, эмне эле болуп атасың? Анан кээде улакка барбайсың деп коет да. Койбойсузбу, ошенте бересизби улакка барбайм деп. Кандайча болсун бул? Түшүнбөйт да. Үйдө баягы мал багабыз, ошо мал чарбачылыгы менен алектенебиз айтып калбадыңбы? Анан ошол үйүңдөлөргө да жардам бересиңби? Ошолорду сатып, ошол жардам беребиз да. Негизи ишиңерди жүргүзөсүңөрбү? Папам эле кылат бүт ишти, анан ошол папам ат телейт, анан мен улакка эле чабам да атты. Негизи эле папам иш кылат да, кээде папам ооруп калса мен кылам. Же негизи эле папама жардам берем да. Аракет кылып, муну кыл десе муну кылып, тини кыл десе тини кылып, ошол папама эле жардам берип жүрөм. Сен 2 тууганмын деп буга чейин айткансың. Эжекең эмне менен алектенет? Эжекем азыр Караколдо өзүнүн магазини бар. Китайдан заказ кылып сатат. Өзү ошол менен ошого да жардам берип атам, кичине колумдан келишинче кичине реклама кылып аны ошого жардам берип атабыз. Азамат, Тимофей жакында эле ошол мусулман динин кабыл алгам деп айткан экенсиң. Анан мусулман динин кабыл алууга сенин досторуң түрткү болду. Деги эле кандай себептер менен ошол динди кабыл алууну туура көрдүң? Байкелер да, досторум да бүт эле жардам беришкен. Рамыс байке мечетке даратты алганды үйрөткөн, Бекзат деген дос балам, короче, мен мурда мечетке баргандан коркчумун чын айткандачы. Мисалы үчүн орус деп бөлүп коебу деп, эмне иштесе орус деп бөлүп койгон. Бекзат кой баасы ифтарга чогуу барабыз, барып чогуу оозун ачабыз деп жумага Рамыс байке чакырып, Бекзатты чакырып, даратты алганды үйрөтүп,
бүт баары ошолор үйрөчкөн, бүт эле байкелерчи. Мусулман дининин сен үчүн баягы артыкчылыктары байкалдыбы? Мисалы сага жаккан бир касиеттери болдубу? Эми мусулман дини эми таза деп ойлойм, мындай тазачылык, элдер да таза, жакшы. Орустар деле жакшы, мисалы үчүн мен антип бөлүнбөйм, бирок билбейм, өзүм да кызыгып калдым ошол кыргыздар менен жүрүп эле, ошон үчүн эле кызыгып калдым болуш керек. Аралашкан адамдар түрк болуптур да. Мисалы биздин динде бар го, чочконун тамагын, чочконун этин жебеш керек деген сыяктуу. Жана сенин ата-энең христиандар, алар үйдөн ар кандай тамак жасашы мүмкүн. Анан сен мисалы алар чочконун этинен тамак жасап калса, ошондо жебей калсаңбы? Мамам айтат кээде ошо чочконун тамагын бышырып койдум, же барып кафеге барып жейм, же шаурма барып жеп алам, же башка тамак бышырып жеп алам өзүм деле. Ошон үчүн эми мамам айтат да, негизи мен айтканмын ошентип чочкон эт жебейм деп. Ошо буюрса 2-жылга баратат. Мусулман динин кабыл сон орозочу, орозо кармайсың да? Буюрса быйыл деле кармайбыз, могу 1 айдан кийин башталат, Кудай буюрса. Даярданып атасың? Буюрса аракет кылабыз кармаганга. Буга чейин мисалы кармаган адамдарга жеңил эле болот да. Анан сен алгач кармаганда мындай оорчулук жараттыбы? Чыдабай кетип? Чыдабай кеткем. Биринчи орозосунда где-то 20 күндөй эле кармадым, чыдабай кетип. Экинчисинде 6 күн карыз болуп калдым, ошону да кармап коюш керек. Негизи биринчи кармаганда эле негизи эле оор болот да, мындай кыйналыпчы. Негизи эле кыйналат экенсиң да. Азыр сенин короңдо канча атың бар? Мен короомдо бир эле ат бар, азырынча жаны алган. Бурда Апачи деген ат бар болчу, аны сатып туруп, Как деген баланы алдым. Как деген ат эметип өзүм Как деп койгом. Неге? Билбейм, жагып калды ошентип ат. Как деп койгон, Как деп. Ошол ат менен буюрса эле чыгып атабыз. Буюрса ошол жакшы болуп атат. Мага жараштуу экен, экөөбүз келиштик. Буюрса аракеттерди көргөзөбүз. Ат адамдын канаты деп коет го. Анан ат менен адамдын мүнөзү келишпей калса, ошондо улапка баягы көкбөрүгө ойноодо мүмкүн эмес болобу? Мисалы үчүн аттын характери чорт болсо мындай по-любому эле бала менен ат келишпей калса кыйыныраак болот деп ойлойм да. Мисалы үчүн сен кайрылган жерден кайрылбай калса, токтогон жерде токтолбой калса, алар ат менен келише албай атканда, ат менен келише алсаң любой жерде токтоп берет, оюнду көрсөтүп берет. Айтып атпайбы, атты душмандай чап, үйгө барганда баладай кара деп. Шундай болуш керек. Сонун макалдарды билет турбайсыңбы? Анан атыңа мисалы кандай кылып карайсың? Өзүнүн жемин, өзүнүн суусун убагында берип туруш керекпи? Аларды аткарбай койсо, мисалы ат тарым калган учурлар болобу? Болот. Мисалы үчүн улактан кийин байлап, мындай тазалаган сайын ат мындай эс алат да, улактан кийин келип тазалап койсоң, эртеси бастырып койсоң, ат эс алат да. Мындай бастырып, өзү убакыттан чөп берип, жем берсең, ат оюнда көрсөтүп берет да. Негизи баягы сени колдогон адамдар баягы видеолоруң пабликте тарап кетпейди, ошонун алдында комментарий жазгандар. Бул бала биздин кыргыз балконский балдарга караганда духу дагы өзү да кыргыз экен деп мактап калышат го. Ошондой комментарийлерди окуганда мындай сүйүнүп каласыңбы? Ошондой комментарийди окуганда сүйүнүп кетет экенсиң. Мени да колдойт экен, мени да колдогон кишилер бар экен. Жаман жазгандар деле бар, бирок аларга көңүл бурбайбыз. Мисалы жаман жазгандар эмне деп жазышат? Мисалы үчүн ошол видеолорду жөнөтүп эле, личкага жөнөтүп эле, бул орус, сен орусун эмне кылып жүрөсүң, Кыргызстанда барып Россияга эле тынч жатпайсыңбы деп, булак эмне чаап жүрөсүң, анан ушундай сүйлөгөндөр да бар, бирок аларга маания бербейм. Мисалы көкбөр учурундачы, силердин командаңар утуп кетсе, сен мисалы намысыңа тийиш үчүн башка команданын балдары келип сен орус деп айткан учурлар болобу? Болот, бирок аларга көңүл бурбайбыз да. Дос балдар тамашалап койсо, байкелер тамашалап эле жүрүшөт. Улакта мисалы үчүн, улакта жүргөндө эч ким жаман айтпайт, мисалы үчүн тамашалап эле айтып койбосо элечи. Аларга көңүл бурбайбыз, тамаша эле да. Оюндун ичинде болгон нерсе оюндун ичинде эле калат. Аны сыртка чыгарың болбойт, Аны чыгарып. Дагы бир видеоңду көрдүм. Бир кызга букет гүл алып барып кечирип койчу деп отурсуң. Бирок кадр сыртында айттың да, мен ал кыз менен негизи сүйлөшкөн деле эмесмин, ошо көңүлүнө катуу тийип койгонум үчүн кечирип кой деп баргам деп, ошо окуйончу айтып барсаң, ал кызса негизи ким болот? Тимохо экен женем болот. Женемдин сестренкасы болот да, родной. Ошондо Тимохо эке бажам болмок да. Бирок сүйлөшүп деле кетмекмин, просто кичине мага шанс бербей атабы, же кандай болуп атат билбейм, бирок кечирим сурагам жакшы эле. Азыр болбой калды, сүйлөшпөй калганбыз азыр. Мисалы сен аралашкан адамдардын көпчүлүк басымдуу бөлүгү кыргыздар, анан көкбөрүдө да жалаң кыргыздар чабышат дегендей. Анан окуган жериңде деле досторуң кыргыздар, анан жубайыңда кыргыз кыз алайын деп атасың ба? Буюрса кыргыз кыз алайын эле деп атабыз. Үйдөгүлөр да макул болот, каршы болбойт. Буюрса кыргыз кыз алганга эле аракет кылабыз. Мисалы кыргыз кыздары менен орус кыздарынын айырмачылыгы кандай болот?
Мисалы үчүн сүйлөшкөн бөлөкчө, мен орусча сүйлөшө албайм да, кыздар менен деле, балдар менен деле. Сүйлөшө берем, бирок мындай көп сүйлөшө албайм да. Негизи эле бүт баары кыргыздар менен сүйлөшөм да. Кыргыз эли негизинен каныңа сиңип калган да, Ооба, ушундай болуп калды. Үйүңдөлөргө тамашалап айтып каласың, мен кыргыз кызын алганда алдына түшүп барасыңар, баягы көчөгө аласыңар, үйдө чоң той болот деген сыяктуу болчу. Үйдөгүлөргө айткам, буюрса кыргыз кыз алсам, чоң эле той кылам, анан мамам кыл, буюрса биз барабыз деп тамашалап, алар да сени алсаң сени карабай коет, ал деле тамашалап коет. Азаматсың. Алдыда көп ийгиликтерди каалайм, Тимофей. Буюрса Кыргызстандын лигасына кошул. Ошол лигада ойногон оюнчулардан болуп, көчмөндөр ойнолсу дегиле Кыргыздын желегин желбиретип, көкпөрүүчүлөрдүн арасында аты таанымал улакчылардын бири бол. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, азыр Тимофейдин дагы ойной турган учуру келип калыптыр. Анын колун кармабайлы, буюрса кийинчерээк дагы кененирээк интервью болот, буюрса. Буюрса. Өзүң көрөрмандарыңа, биздин көрүүчүлөргө калп элек айтсаң болсо, эркин микрофон берейин. Мисалы үчүн кыргыз элимге айтарым сөзүм, ошентип улакка келип көрөрмандарга кылып кеттиңиздер, бизге поддержка берип. Негизи мени колдоп жүргөн байкелериме чоң рахмат берем. Ошентип мени залга алып барган Ахун деген байке бар болчу, Бекзат деген дос балам бар болчу, Рамсбеке бар. Негизи эле ошол балдарга чоң рахмат айтам, байкелерге залга алып барып, ошентип колдоп жүрөт, мен дагы делечи. Ошол байкелерге рахмат айтам. Негизи эле кыргыз элге рахмат айтам, мени колдоп комментарийге жазып. Ошол комментарийге көп жазып турса, окуп сүйүнөбүз биз. Ошол кыргыз элимге чоң рахмат айткым келип атат.